Dang it, order came up. Woohoo! You can't get me in that one. Chapter of Bastos, David, again, as a name. No, it's funny, good horse. Колундагы кетмей менен жер чаап, миңдеген көчөттөрдү өстүргөн бүгүнкү Сенин Хоздун кеңеш питомнигиндеги жамаат менен таанышабыз. Мени тавтордук берүүсү, саламатсыздарбы? Чоң кетеңер, орукең. Оштогу көктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынын кеңеш питомнигинде жалпысынан 14 жумушчу эмгектенет. Алар жадыраган жазда эрте менен саат 8'de жумушка келсе, ал эми кышта аба ырайына байланыштуу 8:30'da жумушун башташат. Бул жерде 20 түрдөн ашуун бадал жана дарак көчөттөрү өстүрүлүп, шаарга жеткирилип берилет. Ош шаарынын көркүнө дагы да кооздук кошууга максатталып, чоңойтулуп жаткан кичинекей көчөттөрдүн түрлөрүн бизге көктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынын кеңеш питомнигинин башчысы Сүйүнбек Турдуматов айтып берди. Азыркы атайбыз рекламный иштерди даярдап койгон элек элдерге. Ушуну көрсөтүп берейин эгер болсо, ар бирин түшүндүргөн жак ошо кетейин. Көк карагайды өстүрүп шаарга берип турабыз. Буларды биздин азыркы мезгилде уруктары бул жерде чыгарылбаганыгыздан бул атайынын сыясларын алып келип алып, ушул жерде өстүрүп чоңойтутабыз. Ушул эле рекламный иште мына ал жагында дагы эмеси бар, көчөтү бар. Павлония деген дарак. Бул павлония деген дарактарды азыр билесиздер. Мына ал 2-3 жылдан бери азыр шаарга көп эгилип жатат. Бул өсүмдүктү биз азыраак келип өзүбүз өстүрүп атабыз. Буларда эле көбөйүүсү жыныстык жана жыныстык жол менен көбөйөт деп коет. Буларды вегетативдүү жол тамыр аркылуу көбөйүүчү өсүмдүктөр. Буну биз ушул казып шаарга чыгарып атып эле тамырдан бир аз алып алып кайра оордун эгип келип атабыз. Жогоруда көрсөтүлгөн арада хризантема деген гүл турат азыр. Хризантема деген гүл азыр 2-3 жылдан бери көрүп атасыздар, ал дагы аябай шаардын көркүнө көрк кошуп күз айынан декабрь айына чейин кар жаганга чейин гүлдөп турган жакшакай гүлдү өстүрүп атабыз. Мына экен ал гүлүбүз дагы бар. Бул дагы өзүнүн тамырынан вегетатив жол менен көбөйөт, көп жылдык өсүмдүк болуп эсептелет. Мынандай болуп чоңойгондо тоголок болуп глобус деп коет алат. Аябай шаарга жакшакай көрк берет. Буну дагы былтыр 2,5 000 түп чыгарып бергенбиз, быйыл Кудай кааласа 10 000 түпкө чейинки көбөйтүп чыгарып беребиз деген оюбуз бар. Мына илгертен бери эле лигуструм деп коет, же болбосо живой изгородь шаардын чекелерин кооздоо үчүн атайын өстүрүүчү бунун эме көчөттөрүнөн баары бизде өстүргөн. Андан кийин мынал жерге жибек акасиясы деп коет. Бул азыр шаарга эң аз эле таркалып атат. Мыналычы азыр шаарда 1-2-3 жерде гана кездешет. Азыр аябай жакшынакай сүркүлдөп эмеген, ушуну биз уругунан алып келип өстүрүп чыгарып алдык азыр. Азыр поляда өстүргөн жерин дагы көрсөтөбүз сиздерге. Ушуну өстүрүп атабыз азыр жибек акациясы деп. Быйылкы жылда жибек акациясы канча түп өстүрүлдү? Азыр 1000 түптөн ашык өстүрүп атабыз, Кудай кааласа. 1000 түптөн ашык өстүрүп атабыз азыр бардыгы. Ошондой эле Сирия розасы, Япон айвасы, роза, туя, можжевельник, айланд, сосна, дуб оштун символу болуп эсептелинген мажрум тал менен тааныштырып, ар бирин экологияга кошкон салымын чоң экендигин, шаардын кооздугуна эле жардам бербей, кычкылтек чыгарып абаны таза кармап туруусунда өзгөчө салымы бар болгонун баса белгиледи. Оштун символу болгон мажрум талыбызды билесиздер буна. Буга акыркы учурларда спрос азыраак болуп кетип атты эле, себеби буга эме касалык көп тие деген да, оору көп тие деген. Ага карабастан азыр бизде биз агрономубуз бар, Арзыбек Бөжөков деген. Ал бала азыр жаш энергисине бала ушугун дарысын таап быйыл алып чыгып чыгарылат эмеге. Шаарга Кудай кааласа мажрум талды аябай көбөйгөнбүз деп быйыл заказ болгон. Көчөттөрүн азыр казып даярдап койгонбуз, аны дагы көрсөтөм азыр чоң. Мынал жана каштан деген. Бул дарагыбыз дагы шаарды азыр көркүнө чыгарган аябай жакшы дарак. Мынал өзү чоң дарак, бул азыр эме турган учур. Учур келгенде анандай болуп гүлдөйт. Шаарга аябай сонун кооздук берет бул дагы. Кышкылтек тазалоодо чоң рол аткарат бул дагы. Шаарда көпчүлүк жерде эгилген азыр бул дагы. Бар. Бул көчөтүбүздөн бар. Бул фарзиса бадал өсүмдүгү. Буну атайын тоголоккул шаар формасында ар кандай формага келтирип кооздук үчүн мындан дагы эгип атышат буну дагы шаарга. Бул көчөттөн бар. Бундан дагы каленче кылып өстүрүп атабыз. Акыркы санада аморфа деген эмебиз бар. Бул шаар боюнча азыр 2 бүтөнүк бар да, ал бүтөнүктө да жок. Мына ал жерден азыр ушуну өстүрүп алганбыз.
көбөйтүп алдык. Быйыл Кудай каласа буну дагы чараңга шаарга даярдап жатабыз. Ал жака эгиле турган жерлер болсо чыгарып кетишет агрономдор сүйлөшүп. А муну ал аркасындагы ак кайың. Билесиздер буну. Азыр ак кайынга өтө талап күчтүү болуп атат ушугачы. Ушуга басым жасап азыр бизде 10 миңден ашык көчөттөр бар. Даяр болуп калгандар азыр 1000 түптөй даяр шаарга чыгара турган. Ушул бизде ушул көчөттөрдү бул 20 болуп андан дагы эмеге шитке түшпөй калган дагы көчөттөрүбүз бар арасында. Ушул ушуларды уругунан себеп өстүрүп чоңойтуп эмгектенип келе жатабыз. Азыр ушул жерде багбан жигитибиз дагы бар, азыр өзүнөн тааныштырам. Ал ушул айтып берет, ушул көчөттөрдү кантип уругунан өстүрүп, кантип бойго жеткизип беребиз. Бул биздин таланттуу жана Шамдагы каарманыбыз Абдыманап мырза. Учурда 58 жашта. Көктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты анын жаш кезинен чоңоюп, мээрим төккөн экинчи үйү. Себеби атасы да дал ушул жерде иштеп, азыркы учурда пенсияда. Каарманыбыздын маанайы жакшы болсо, аккордеон чертип ырдап койчу да жайы бар. Азыр болсо, урукту кантип өстүрүп, көчөт абалына жеткирүү жолдорун бизге көрсөтүп берди. Азыркы колуңуздагы кандай урук? Бул межевелник деген урук бул. Арчага окшогончу межевелник. Бунун жылында мартта себилет эле, быйыл марттын 10-унда. Быйыл погодага байланыштуу азмаз кечигип атабыз. Бирок деле жакшы болот азыр деле. Негизи бул жерде канча жылдан бери иштейсиз? Качан келгенсиз жумушка? Бул жерге бир 10 жылдан ашык болуп калды иштегениме. Бул жерде атам иштеп пенсияга чыккан. Атабыздын немесин кесибин улантып негизи өзү ушул жерде өсүп, ушул жерде чоңоюп, жаштыгыман эле өзү бардык немеге атаман көрүп үйрөнгөнмүн. Анан атамдын кесибин кайра улап ушул жерде эмгектенип атам шаарыбызды көктөндүргөнгө салым кошуп. Ушул азыр урукту септик. Бул межевелник деген уругубуз. Буну негизи бул күзүндөсү терилет. Күзүндөсү терип, түйшүгү жүрө күчтүү. Жуулат бул. Кайра-кайра 5-6 марта жуул. 100 кг терсек, ушудан 10 кг уруктар калабыз. 100 кг терилген эмеденчи. Даярдап, кургатып, муну азыр жазга азыр. Буну күзүндөсү азыр 100 квадрат метрге сепкенбиз күзүндөсү. Будан. Азыр бул жазгысы. Эки поток менен себебиз да. Биринчиси күздөгүбүз жакшы болбой калса, жаздагыбыз жакшы болот. Ошого бир жыл болуп үзүлүп калбаш керек да. Ошондуктан жазгы күзгө кылып себебиз. Азыр урук сепкендеген үстүнөн анан кийин көңүбүз барып, үстүнөн жеңил көң бербесек, оор болуп калса, уругубуз чыкпай калат. Ошондуктан үстүнө жеңил көң беребиз. Топурак берсе топурак суу нымдалгандан кийин катып калат дагы урук чыгышы кыйын болуп калат. Бир жылына миңден ашык көчөт беребиз шаарга. Ушул межениктин өзүнүн. Азыр бул жакшы чыгып берсе 2000 көчөт чыгыш керек ушул жерденчи. Анан эми бул жерде баягында пүчү болуп калат, чыгышы кыйын болуп калат. Ошондо 50% чыкканда дагы бул жерден бир 2000, 1500, 2000 көчө чыгат жер. Ушул жерибизден эле. Буну эми ушундай кылып өстүрөбүз. Өстүрүш дагы бул. Анан экинчи жактан күндү сүйбөйт. Бул эгер чыккандан кийин буга мындай көлөкөрөк болбосо күн алып кетет. Бул бир мынау саратан ичи салкыныраак болуш керек. Ошондуктан көбүрөөк биз мына парниктин ичинде колдонобуз. Парниктин ичинде кичине азмаз көлөкө болот. Жамбаштарын ачып, шамалдатып, сквозняк шамал беребиз. Бунун немеси ушу менен болду. Ондон кийин эми мына бул шиповник. Азыр биз шиповниктен дагы ошо 100 кило ашык тердик будан. Будан 10 кило ашык урук алдык мунуки. Мына бул шиповник уругубуз. Азыр 20 соттук жерге септик уруктучу. 20 соттук жерге септик, аны розагүл улайбыз. Анан мына жерибизде дагы розабыз бар. Былтыр
Kalemçeden çıkardık bunu. Galanski sort, Karalevski minen Prezidentski de iki sort var. Uşu yerge hazır, bultırı 200 tüp tohap gelip ektigele uşudan hazır. 100 tüp zorga köktötü aldık. Bir yılda bular 1,5 metre, 1,5 metre ösöt bular dedi. Ama tikenegi bolbayt bulardın ki. Bular en bir nemeli ötümdü köçötlerden de bu yıl hem uşunu güveytü alsak şarımızga çıkarganga hareket kılıp otağız, kök döndürü üçün. Baldarımız kalemçe köçöt. Bu erteminin ne ol, cazgı, erte cazdağı fevral, mart ayında casalgan durgan sarı macerimtel bu yıl şağırga 500 tüp dayarda koyduk çıkanga, şağırga çıkarganga 500 tüp karasına dayarda koyduğumuz 1000 tüp macerimtel çıkarağız. Farzisya dep buna ol, farzisya azı kalemçe kılışı da buna ol, farzisya buna ol, kalemçesi buna ol, farzisya sarı gül dök bul dağı. Ne gizliyen düşündürüp bir alas mı? Ne için santimetrele bölüşürler bu cevabısan katip kesilir? Bu bardağı buna ol, sorasanızlar bardağı bilet buna ol. Baldar bardağı çünkü. Kalemçe 3 buğundan durat. 3 buğundan. 3 buğun. 3 buğundan kıska ol kulat durgan olsa tutuşkayım o kulat. Gömülü kulat da geri geç. Buna öz görünüp durat buna da buna ki. Buna. Azır neden 40 koysa geldi. Bunadan çıkış kıyım bak kulat da. Oşon üçün 3 buğun kalat dağı. Birinci buğun buradan tamır alıp getirdi dağı. Buna ol buğundan önüp çıkat. Bardık kalemçe, bardık kalemçe 3 buğundan durat. 3 buğundan bol olsa buna odan çıkış kıyım bak kulat. Yerge bundan da gömülöt dağı. Bu 40 santimetre gömülöt kışık olup. Oşon da buna ol da 3. buğundan çıkat. Kalemçe çi. Oşon üçün 3 buğun kaldırıp durup kalemçe kesilet. Dayardaş yolu olsun diye olat kalemçeniki. Uruk östürüüdө эң маанилүү берчү нерсе бул топурак. Топурак канчалык жумшак жана майда болсо, ошончалык урук жакшы өсүп чыгат. Ошон үчүн адистер урук өстүрүүнүн ар бир этабына өзгөчө мамиле жасашат. А мен болсо, бүгүнкү берүүдүн алкагында бул жерде иштеген жумушчулардын мээнетин сезип көрөйүн деп, тиши чоң тароо чалып, жумушту баштадым. Бул өрөт азыр муну эктик азыр эккенибизден кийин мына кара топуракты азмаз бердик. Бергенден кийин нэмеменен үстүндөгү катуу кесектерди ичине тарап алып коёбуз. Бирок ушунчалык жука болуш керек да. Үстү ооба мынага калың түшүп калса неме чыгышы кыйын болуп калат. Турмоо менен ушундай кылып мынаки үстүн түз кылып тарап коёбуз. Сал жапасыраак. Сеники мына ал калып калтат мына жерде. Ооба, я чоңдорду мына бир ал жака бир жака азмасат. Мына меники карасаң мына кара бардыгы жөөктүн ичине түшүп калган. Мына бир бул жака, бир бул жака болуш керек. Ичине чү аналар түшүш керек. Майын гана тупурак калыш керек ал жердечи. Секин кылсаң неме болбойт? Сал тезирээк, тезирээк. Өзүнүн иштин өзүнө немеси бар да, секин кылсаң кыймылдап кыймылдап эле калып калат да. Тез кылсаң шарт шарт алып кетет да. Мынадан баштап кетер ушу алдыңан. Ушул жерден. Ана шарт шарт анаки. Шарт шарт катуу катуу кылсаң анаки. Муна чоң кесектер өзүнө түшүп калат. Мына көрдүңбү эми жакшына болду. Көчөттөрдү жакшы өсүшүнүн сыры эмнеде? Көчөттөрдүн өсүрүштүн сыры мына биринчи алдында мына биринчисин көрүп атасың. Көрүп атасың. Бул мээнетин азыркы көрүп атасың го кана. Кандай майда кылып, майдалап топуракты, жерди даярдап алып туруп, анан урукту даярдап келип, себип муну. Агадагы кара топурак берип, үстүн тарап, мын карасаң, майын топурак калтырып, буну бул где-то бир айдын ичинде чыгат болчу. Урукубузчу бир айдан кийин чыгат. Чыккандан кийин муну отош керек муну. Кичине эгер де чөбүз чоңоюп кете турган болсо жулсаң көчөттү кошо жулуп кетет. Ошон үчүн ушундай кичинекей маалында чөптөрдү ошо маалында тамыры майда маалында ошондой бол где-то бул 10 сантиметр өсөт. Бир жылда күзгө чейин 10 сантиметр. 10 сантиметр өскүчө бул 10 жолу отолот да. Отук.
Anan vaktisine su vermesen, ıstıkta, saratanda bir cuma durup kalatılamasa ıstık alıp biter. Sıraz güyük içip koyar. Bunun nemesi köçöttün niye gizli nemeleri o şunda. Kebir köçötleri var, gayrağırak bulut. Alardın neme kılıçtı. Eğip koysan gire, sulsu mer koysan, öset çağıp kete veresin. Al, buna ol, en bir neme mecivenlik minen, buna ol, tuya buna ol. Artın neme kılsan, buna ol, tuya buna ol. Uruktan çıkan ana yerden çıkarganımız, bultır çıkarganımız. Tuya. Şunda ösür övüzdağı sırt kalıp çıkağız. Şunçarlık bolgondan giyince, azımlaların ordundakılardı güzündesi çıkarganımız sırtka. Ekiminde köçe çıkarganımız, ekimin üçün şu mecivenlik minen tuyadan çıkarganımız sırtka. Bir küvet kötü olup. Ne oldu? İşlesen bol etken sana dağı. Kaarmanımız bir kız, eki uldun atası. Uçurda 8 neverölü bolup, baktılığı çoğun atalık doğrun sürüdü. Çarçoğu bastığımız devre, gen hazır nevereler barganımda küçüp duruşat, yürüp çıkışat. Anan dağı boş, vakit, en jakşı nemeviz barış ol. Barganda şu, yarım saat. Şu akardiyon oynayıp koyamış onun minen çarçakan nemelerin bardağı çarçakan sömüren çekip edet. Bu yerge birinci cumuşka gelgenimde çınını aysam emne cumuştu başlarım bilbetilen başımdaki gelgenimde ki gelip aylanıp anam giyin kaytıp atama gel onan giyin. Atama kengeş surap Ataman kengeş surap şu bu yerde kılgan işlerimi bütüp bütkönden barıp sözsüz barıp surayım. Kanday kılışım gerek, niyeni kılışım gerek, kasını kasıl uçurda kılış gerek, kasını kasıl uçurda baştaş gerek. Bu men misal özümün oyumunun kıla turgan bolsam, vaktisinde kılbay koya turgan bolsam, al demem tekke ketet daha kılgan menetin bardığı demege çekip ketet. Doşonduktan başında Oşo tamı pensiyadan kiyin 2 yıl gelip bu yerge menimen koşulup yerde işledi adam. Bana üyrettü 2 yıl şu yerde üyretip anan hazır es alığa yemi. Atam 85-86'da. Anan hazır kıcımışıvızdı gelip görgündür. Bizge deme aytkandar, razıçılık bildirgendir. Negizi köp. Eger de bu 10 yıl murun Eğer şu yerden sürüyordu cevap olmasam, şu yer tartılganı bulgunda, hazırkın çalıştırganda başka yerge barıp kalanlarıyla ayırma hazır. 10 yıldan beri, 10 yıldan narısı ne kadar demek olsa hazır. Buna ol, yetekçilerimiz en birincilikte buna ol, üyücü olup ben gelgen mahalda. Hem kızıktı yerleri, yerimiz 15-16 hektar Ayantımız var. Oşol 16 hektar ayantımızda cumuştu baştağanımızda camur cağısa dalda olduğunu durgan bul dedi. Hiç çıkan da hiç teken yok biz gelgen uçurda. Oşun da öyle. Ondan kiyin bir yıldan kiyin yetekçiyiz. Bizim nömerimizde düşündü. Bizge bunu al bak ondan üyü kurup verdi. Nevesleri de kurup verdi. Şartlar, ondan kiyin şartlar başladı. Bu yerge cengil maşını emez, çoğun maşını da ılay. Girip çıkış kıyım oldu. Ben geliyorum malda ki. Hazır mınaki yetekçilerimiz cakşı işteşi otat, gönül cakşı kuru otat. Şaharga köşetke en birinci cakşı basım koyulu otat. Hazır semiktanam ben de, benim özümün oyumdaki da işler, cümüşler. Olu da dağılı bürük, biz yetiş almaytavuz. Canı, sottoğu, canı, sottoğu, köşet, gül. Yemi ben özümün oyun boyunca el görüp bitti bul beyi otkan daraktardı de özümce oylayıp canlı daraktardı ekken hareket kılıp bu şunda izlenir de öz hazırçı. Hazır yemi buna stop opkanı çıkarıyorsak yemi burada ile canlılığa girer yemi burada ile rozada nem olur. Hazır dağı bu yerde biz başka küçüklerde dağı yegi tutağız hazırınca sır kılıp nemi otağız.
Eğer iş kaçmaya kalsa, maktanı koysak olmaya kalır. Hoşundayım. Geliniz 12 yıl murdağa kaytıp kürülü dağı, kareyle uşul cümüştü tanıdık bileniz. 12 yıl murun yok, ben yaştığım anlarca naitlemez bu işte. Sebebi atam işte, ben vardık, bulucuydum, vardık nemesi, ben tanışılayım da, köçetiminin de atların, köçetlerin, atların dağı, vardık nemelerde biletim, tanışılayım. Bırak, ben de aytkan, o hakkında geliştikin gel, özü dayarlamaz. Yaştığım an özü dayarlayım. Bırak, hem okuğan, okuğum, boyunca okup koydum, hem üçüncelik işte koyayım kişine de. Okup oğandan giyin de bu kişinin işte boyduk. Bir 10 yıl işledim. Diplomum ne mi olmasın ne öyle. Ondan giyin. Var öyle ki yok ki. Geldim. O varsa özüm çaktırgan kesipe geldim şu cebi. Kızmaktan ağız hazır. Şu cetekileri soru düşünüyoruz biz hazırca. Aytkan nemelerin kapa bol boyu sebebi. Yen turu nemeleri verip gidiyor. Ayıp. Turu mescidlerde kılgan basak göğünün kapı olmayız, ondayız, hareket kılavız. Yani bu olup kalat. Misalı, turu mescidde sapıgan işleriz olup kalat. Kekey, nemede. O sonunda nemelerde aytkandarın turu çünüp neme kılavız. Ondap gitken hareket kılavız. Kesimimde caktırgan, mesela işte çarçap özüm östürgüyün, tıraktın tügünde esel oturgan. En bir, caksı ceros yol. Оштогу жашылдандыруу чарба комбинатынын кызматкерлери чарчаганда музыкалык тыныгуу менен эс алышат. Анткени өз ишин мыкта десе Абдыманап Рахманов аккордеон менен жагымдуу кайрыктарды тартуулап мындагыларды зериктирбейт. Улуу Рамазан айында турганыбызга карабастан Оштогу көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынын кызматкерлери шаарыбыздын көркү үчүн демейдеги жумуштарын да алда канча тыгыз нөөмөт менен иштеп жатышат. Сандардын жардамы менен жылына 20 миңден ашуун бадал дарак көчөттөрү шаарга жеткирилип берип турат.